Оштубу телеканалынын эфирдик убактысын жаңылыктар программасы улантат. Студияда мен Алмагүл Эрке Байкызы болом. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. УКМК төрагасы Кымчыбек Ташиев Женгону Оштон алып келүүнү тапшырды. Женго экранга сүйлөп койгону менен Крым дүйнөдөн баш тарткан эмес. Ушкан кылмыштуу топтордон 1 миллиард 200 миллион доллардан ашык акча түшкөн. Ал каражаттар кайда жумшалат? Пенсиялык фондко акча төкпөгөндөр жөлөк пул менен гана жашайт. Экранга Крым дүйнөнүн идеяларынан баш тартам деп сүйлөп коюп, бирок токтотушкан эмес. УКМК төрагасы Кымчыбек Ташиев мындай аракеттерде Женго каймнаты бар Кадыр Досоновтон байкаганын билдирди. Мындан улам Крым төбөлдөө Оштон Бишкекке алып келүү иштери жүрүп жатканын айтты. Крым дүйнөдөн баш тартарын Женго баарынын алдында айткан, жок, ал баш тартпаптыр. Экранга айтып коюп эле ишин мурдагыдай улантып жатат. СИЗОдо отуруп алып бизнесмендерди, кылмышкерлерди башкарып турган мен аны улантпай тургандай эч качан кылмыштуу топтордун лидери болбогудай кылам деди УКМК төрагасы. Мындан башка да идеядан кайттык деп коюп эле кайрадан алектене баштагандар бар экенин белгиледи. Ташиев өлкөдө уюшкан кылмыштуу топ болбойт деген убадасына бек турарын эскертти. Криминал деп чыккандардын баарын жок кылабыз. Баягы мен Женгону эмне үчүн пример кылып айтып атам? Он тоже был один из лидеров ОПГ в нашей стране. Давайте открыто будем говорить. Так? Ал экранга чыгып мен кайттым деп коёт, а бирок на самом деле занимается. Он управляет там, в СИЗО сидит, управляет с этим предпринимателями, обратно там накладывает, преступниками управляет. Этого не будет теперь. Ни Раима Траимова, ни Кольбаева, ни Дженго, никто не будет управлять ни с кем. Будет управлять закон нашей страной. И это главная задача, которую поставил наш уважаемый президент перед нами. Урматы депутаттар, ушул боюнча силерге дагы айтып коеюн, колдой бериңиздер силер дагы. Колдой бериңиздер. Да, у нас бывают такие ошибки, какие-то недостатки бывают. Тут ничего такого. Бирок депутаттардын арасында деле, чоң кичинде кызматкерлердин арасында деле тууган уруктарыбыз көп. Бир дагы тууган урукка карабайбыз. Азыркы күндө Акылбек Өсөнбекович менен жардам берип, ушу Акылбек Өсөнбекович биздин берген предложениялар менен иштеп атышабыз. Бүгүнкү күндө мамлекет кызматкерлери иштен алынып атса, кетип атса, ойлобогула жөнөкөт атат. Нет. У кого-то какой-то малейший связь будет, бүт алабыз барынчы. Өлкөдөгү бардык кирешелүү объектилерде бандиттердин үлүшү бар болчу. Биз аларды мамлекетке кайтарабыз. Жалпысынан 1 миллиард 200 миллион долларга жакын акчалай жана мүлк түрүндө өлкөгө кайтарылат. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев парламенттин жыйынында айтты. Уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүү алкагында 1 миллиард 200 миллион доллардан ашык акчалай жана мүлк түрүндө мамлекетке өткөрүп берип жатабыз. Курмөттүү Семен заводу кылмыштуу топ топтордун колунан алынды. Айпери деген чоң бизнес борбор бар, сулулук салону болуп калган. Ал жерде бандиттердин колунан алынды. Аны да 20-25 миллион долларга баалап сатып жатышат. Таш көмүрдөгү кристалл заводу жана башка имараттарда алардын үлүштөрү болгон. Азыр баарын мамлекетке алып жатабыз. Кечеле Камчы Көлбаевдин 10 миллион долларлык каражатын таап чыктык. Нак акча түрүндө өткөрүп беришти, деди Камчыбек Ташиев. Ал кылмыштуу топтордон өндүрүлгөн каражат УКМКнын депозиттик эсебине түшүп, андан ары президенттин фондуна же мамлекеттик бюджетке которуларын айтты. Мүлктөр болсо мамлекеттик мүлк фонду аркылуу өкмөткө түшүп, андан ары иштетүү жага каралат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жогорку кеңештин жыйынында УКМК башчысы Камчыбек Ташиев өзгөчө кайтарууга алынганын айтты. Депутат Акбөкөн Таштанбеков УКМК төрагасы кылмыштуу күчтөр менен күрөшүп жатканын айтып, буга байланыштуу анын коопсуздугуна тынчсызданып, Ташиевди кайтаруу күчөтүлдүбү деп сураган. Садыр Нургожоевдин тапшырмасы менен өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Биз Камчыбек Кыдыршаевдин өзүнүн да, үй бүлөсүнүн да бир тал чачын түшүрүүгө эч кимге мүмкүнчүлүк бербейбиз, деди Жапаров. Кумтөрдү сырттан башкарып кеткен теңиз бөлтүрүк 880 миллион сом зыян келтирилген аныкталып, анын ордуна 862 миллиону
koyulgan. Bul тууралуу башкы прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаева парламентте билдирди. Депутат Улукбек Ормонов ал мамлекеттен миллиард табурдап, бирок 800 миң сом айып менен эле кутулду деп соц тармакка түшүнбөй жатканын айткан. Тура эмес маалымат тарап жатат, Теңиз Бөлтүрүк болгону жасаган кылмыш үчүн жазасын алды. Ал айыпталган берене боюнча эң жогорку айыппул 800 миң сом болчу деп жооп берди Коңкубаева. Эске салсак, Теңиз Бөлтүрүк 2022 жылы сентябрда кармалган, быйыл 30 апрелде үй камагына чыгарылган. Ал эми 21 ноябрда толук түрдө эркиндикке чыккан. Бөлтүрүктү президент Садыр Жапаров 2021 жылы Кумтөрдү мамлекетке алуу учурунда компанияны башкарууга чакырган. Кийинки жылы Эсеп палатасы ишканадан финансылык алешемдиктерди таап чыгып, Бөлтүрүк менен компаниянын каржы директору Рысбек Токтогулов кызматтан четтетилген. Башкы прокуратура коррупциялык схемадан улам мамлекетке 1 миллиард сомдон ашуун зыян келтирилгенин аныктаган болчу. Жалпы 9 киши суралган. Бишкектеги ден соолукту чыңдоо борборунда кызматты кыйгарым укуктарын кыянат пайдалануу фактылары тастыкталды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкармалыгы Бишкектеги ден соолукту чыңдоо борборуна текшерүү жүргүзгөн. Анда борбордун жетекчилери документтерди жасоо жолу аркылуу акысыз кызматтар үчүн да бейтаптардан мыйзамсыз акча алып турушканы аныкталган. Мындай мыйзамсыз түшкөн акчалардын бир жылдык тагыраагы 2022 жылдагы суммасы миллион сомдон ашкан. Ал каражаттары жеке кызыкчылыктар үчүн пайдаланылып келген. Бул факты боюнча Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы кылмыш жаза кодексинин 337-биринеси кызмат абалын кыянат пайдалануу менен иш козгоду. Учурда ИИМдин кылмыш иликтөө башкармалыгы борбордун ага чейинки жылдардагы жана быйылкы жылдагы документтерин кароону улантып жатат. Бишкектин 1 май райондук соту Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча федерациянын вице-президенти Ахрур Иминовдун баш коргоо чарасын өзгөрттү. Маалыматка караганда ал 4 декабрга чейин, башкача айтканда тергөө аяктаганга чейин эч жака чыкпоо тилкатынын негизинде бошотулду. Ахрур Иминовго Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобун каржылап турган деген айып коюлган. УКМК тараткан билдирүүдө Иминовдун жүк ташуу жана логистика боюнча бир катар компаниялардын ишмердигинен уюшкан кылмыштуу топ мүчөлөрүнүн жалпы кассасына салык чогултууга катышканы аныкталган. Бишкектин мэри Айбек Жунушалиев унаа тыгыны көйгөйүн чечпесе иштен кетет. Бул тууралуу Акылбек Жапаров парламентте билдирди. Ал кала башчысына 2024 жылдын 1-чи кварталынын соңуна чейин убакыт берилгенин белгиледи. Ошондой эле өкмөт башчы көйгөйдү чечүүнүн бир жолу катары темир жолдорду кесип өтүүнү бир нече жол ачуу керектигин айтты. Эгер мэр ушул долбоорлорду даярдап келсе, каржылоого даярдыгын билдирди. Негизги эле башкы планда темир жолдорду шаардын сыртына чыгаруу каралган. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстанда жүргүзүп жаткан пенсиялык реформанын натыйжасында пенсиялык фондко акча төкпөгөн жарандар карыя курагында жөлөк пул менен гана жашай турганын билдирди. Жапаров бул тууралуу парламент депутаттарынын алдында баяндама жасап жатып билдирди. Биз элибизге карылыгы үчүн өзү гана кам көрүүгө милдеттүү экенин көрсөттүк. Быйыл 1 октябрда пенсиянын камсыздандыруу бөлүгүн 38% көбөйттүк. Андан пенсиялык фондко көп акча төккөн адамдар гана татыктуу пенсия ала алышары көрүндү. Мындан ары пенсиялык фондко акча төкпөгөн адамдар жаш курагы боюнча берилүүчү пенсияга эмес, жөлөк пулга гана жашашат, деди Акылбек Жапаров. Министрлер кабинетинин төрагасы ошондой эле балдарга берилүүчү жөлөк пулдар көбөйгөнүн, президенттин сунушу менен социалдык келишим долбоору ишке кирип 10 миңден ашуун адамга 100 миң сомдон берилгенин билдирди. Мындан 30 миңден ашуун адам иш менен камсыздалып 300 миңдей адамдын жашоосу жакшырганын айтты. Улуу инсандардын насааттарын угуу туура жолго багытталууда чоң бөлүгү түзөт. Бүгүн Ош шаарында улуу инсандардын насааттары аттуу конференция өткөрүлдү. Ага мамлекеттик катчы Сүйүмбек Касманбетов катышты. Анда аялдарга жана жаш балдарга карата жасалган үй бөлүк зордук сумбулук, кыз ала качуу жана эрте никеге туруу маселелери талкууга алынды. Мындай жагдайларга жол бербөө зарылдыгы белгиленди. Ошондой эле мамлекеттик катчы улуттук нарк насил менен баланы тарбиялоо зарылдыгын айтты. Конференцияга Ош облусунун ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери жана өз алдынча башкаруу органдары, дин өкүлдөрү, спортчулар катышышты. Өтүлүп жаткан иш-чара көптөгөн адамдарга жакшы оң таасирин берет деген ойдобуз. Себеби бул жерде зордуктоо жөнүндө,
жаш жетелек кыздарга и дин жөнүндө коомдун коопсуздугун мисалы ушул ата-энелер туура тарбия берсе милиция кызматкерлерине да иш алып баруусуна оңой болот деп биз ишенебиз. Себеби тарбиясы жок башка боло турган болсо ошол жашы жетелектер ушундай жаман жолго барып көбөйүп атат, суицидке барып атат, башка бир кылмышка жол берип атат. Ошон үчүн милиция, Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги менен жана мугалимдер, ата-энелер биргеликте иш алып барса, бул нерселердин баарына чекит койгонго биргеликте чекит койсок болот деп мен ишенем. Кыргыз патент Ош шаарында жеке ишкерлерге, фермерлерге укуктук талаада расмий түрдө иш алып баруу талаптарын түшүндүрүштү. Анткени көпчүлүк ишкерлер өз укуктарын так билбей, көйгөйлөргө кабылышат. Мындан улам иш чарада ишкердикти алып кетүүдөгү жаралган маселелер жана аны чечүү жолдору талкууга алынды. Ошондой эле кол өнөрчүлөргө, жаратмандарга интеллектуалдык менчик тууралуу түшүнүктөр берилди. Билбей кетсе, Кыргыз патент 40 райондон 40 демилге аттуу долбоорун баштаган. Ал инновациялык багытка багытталып, ишкерлерге көмөк көрсөтүп келет. Аталган долбоорун алкагында 2023 жылы 8 ишкерге 8 миллион сом берилген. Кесиптештерибиз келип, атайын ошо авторлордун укуктары боюнча, кандай авторлордун укуктары корголот, кандай учурда ошо автор ошо кандай өз укугун коргой алат, кандай заявкаларды берилиш керек, анан госпошлиналар боюнча эмелер боюнча. Анан берки өзүңүзгө белгилүү болгондой эле ошо товардык белгилер бар бизде. Товардык белгилерди ошо кантип укук эмеде сактап калыш. Андан тышкары дагы ошо бизде көптөгөн проекттерибиз бар. Мисалы кетсек 40 райондон 40 демилге деген өзүңүздөр деле уксаңыз болуш керек. Ошо кайсы бир аймакта, райондо ошо бир инновациялык жакшы бир идея табылып, ошо эгерде действительно элдерге пайда алып келе турган болсо, ошо стартаптарга Кыргыз патент тарабынан 1 миллион сомго чейин каржылап беребиз деп. Бордун негизги максаты ошол биздин билесиздер, Кыргызстанда 40 район, 32 шаар бар. Бул жерде жалаң ошол 40 район жана 30 шаар кирет. Бишкек жана Ош шаары кирбейт бул долбоорго, себеби регионго багытталган деп жогоруда айтып өткөндөй, региондордо стартаптарды өнүктүрүү. Стартап деген азыр жаңы ишкерлик, жаңы ишкерлик, бул жаңыча ишкерлик. Андан сырткары инновациялык долбоорлорду ишке ашыруу. Мына ушундай кабарлар менен кечки жаңылыктар топтому жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары.